Өтө боорукер, мээримдүү Аллах Тааланын аты менен баштайбыз. Беш парызды бекем кармоо милдетибиз пайгамбар Мухаммадтын үммөтүбүз, урматтуу улуучубуз амандаштар, жүрөктүү ыйман менен гүлдөтүңүз. 7 каналда Орозодо 30 сабак теле долбоор эфирде сиздер менен Темирлан Акматов. Бүгүн сиздер менен биз Кудай буйрса адеп ахлак жөнүндө сөз кылабыз. Биздин суроолорубузга жооп берүү үчүн дин таануучу Темирлан Медеткулу. Ассалам алейкум. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Сиздерге да кабыл болсун. Алла разы болсун. Анда бүгүнкү темабызды ачуудан мурда бир эл менен амандашып алсаңыз. Ассаламу алейкум. Урматтуу кыргыз элим. Барыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллахым баарыбыздын ушул амалда, ушул айда кылган амалдарыбызды кабыл кылсын. Алла разы болсун. Анда дароо эле ошол бүгүнкү темабыз ушул адеп ахлак дейт. Анан пайгамбарыбыздын жүргөн өзү Куран эле дейт. Бүгүн теманы ачып бериңиз анда. Негизи динибизде ошол негизги нерселер бар. Ошолордун биринчиси бул акыйда илими болсо, адам Алла Таалага ишенүү. Экинчиси бул фих илими, кайсы нерсе болот, кайсы нерсе болбойт, кайсы нерсе адал, кайсы нерсе арам деген. Ал эми үчүнчүсү болсо, бул ушул муамалат, муашарат. Башкача айтканда адамдар менен болгон мамиле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ошол Айша энебизден суралат да. Пайгамбардын адеп ахлагы кандай эле десе, Айша энебиз айтат, ал тирүү жүргөн Куран эле дейт да. Негизи адамдын кулук мүнөзү, адеп ахлагы өзгөрөбү, өзгөрбөйбү деген маселе да. Себеп кыргызда айтып койду эмеспи? Көңгөн адат кала, уйга жүгөн сала дейт. Ошондой эле эми динибизде кандай десе, динибизде адам өзгөрсө болот. Адам кулук мүнөзүн өзгөртсө, адеп ахлагын үйрөнсө эмне болот. Жашообузда мисалы биз эмне кылабыз? Бир кийим ала турган болсок, дүкөнгө барабыз туурабы? Бир билим алыш үчүн мектептерге, чоң окуу жайларга барабыз. Ал эми адеп ахлакты адам кайсыл жактан оңдоп, кайсыл жактан үйрөнөт десе, бул Куран, хадистен үйрөнөбүз да. Алла Таала ошол Куранда айткан. Мисалы, Курандын көпчүлүк бөлүгү эмнеден турат? Ошол муамалат, муашаратты үйрөтөт да. Адамдарга кандай жашаш керек, эмне кылыш керек. Ошол соптон Айша энебиз эмне дейт? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын жашоосу, тирүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям тирүү жүргөн Куран эле дейт да. Анас разияллаху анху риваят кылат. Мен пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга 10 жыл кызмат кылдым дейт да. Анас разияллаху пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга 10 жыл кызмат кылган да. Ошол 10 жылдын ичинде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир да жолу эмне үчүн бул нерсени кылып койдуң, же болбосо эмне үчүн бул нерсени кылбай койдуң деп урушкан эмес да. Бир да жолу. Бир да жолу. Болбосо 10 жыл деген кандай узак убакыт да. Ошондой эле биз аябай берекелүү, кутуу айда турабыз да. Ушул айда орозо тутуп атабыз, мисалы Куран окуп атышыбыз мүмкүн, жакшы иштерди кылып атабыз. Ушул эле нерселерди эгерде сиз менен биз адеп ахлагыбызды, ушул кулук мүнөзүбүздүн ушул жамандыгы менен жокко чыгарып коюшубуз мүмкүн да. Кылып аткан жакшы иштерибиздин соопторун. Ошондуктан Рамазан айында бир гана жеп ичкенден тыйылуу эмес, балким ошол өзүбүздүн адеп ахлагыбызды, кулук мүнөзүбүздү да оңдоп, мындан кийинки жашообузга ошол өзүбүздүн табиятыбызга ошол жакшы сыфаттарды сиңирип ала турган бир берекелүү айда турабыз да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтат: силер кимге дейт да, кайсыл бир адамга жумшактыктан бир үлүш берилген болсо, ага дүйнө жана акыреттин жакшылыгы берилиптир дейт да. Ал эми ким ошол жумшактыктан куру калган болсо, анда ал дүйнө жана акыреттин жакшылыгынан куру калыптыр дейт да. Адам жумшактык менен, жакшы кулук мүнөз менен бул дүйнөдө да акыретте да көп жакшы нерселерге жетишсе болот да. Ошол эле кулук мүнөзүнүн, адеп ахлагынын жамандыгы менен адам көптөгөн жакшы иштерден эмне болот? Куру калып калат да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мисалы бизде динде ушул нерсеге үйрөтүп кетти да. Кайсы нерсеге десе, бизде азыр коомчулукта мындай батыштан көп нерселер кирип калды да. Мисалы коуч ошол сыяктуу нерселер менен, кээ бирки акча табуу ошол сыяктуу жолдор менен которулуп отуруп, мындай азыр көптөгөн мындай туура эмес бир түшүнүктөр келип атат да. Ал эмне десе, мындай биринчи адам өзүнүн укугун талап кылыш керек деген сыяктуучу. Сен эч кимге эч нерсеге милдеттүү эмессиң депчи. Дин эмнеге үндөйт десе, биздин динибиз биринчи адамдардан укугубузду талап кылуу эмес, балким биздин мойнубузда кимдердин акылары бар. Биз кимге эмнеге милдеттүүбүз? Мисалы ата катары ата баласына эмнеге милдеттүү, баласы атасына эмнеге милдеттүү, мугалим шакиртине эмнеге милдеттүү, кошуна кошунасына эмне милдеттери бар, эмне акылары бар. Ошол нерселерди адам биринчи өзүнүн эмнеге башка бирөөгө кандай милдети бар.
биринчи милдетибизди аткарабыз да биз. Адан укукту талап кылбайбыз. Шариятыбыз ушул нерсеге үйрөтөт да бизди. Анан кыргыздын бир жакшы сөзү бар. Адеп бул акылдын көзгүсү депчи. Анан сиз да буга чейин ошол интернетте бир аят хадистен, накыл кептерден ушундай бир эфирлер жасап турасыз да. Анан ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Негизи Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям силердин жакшыңар бул кулук мүнөзү жакшыңар дейт да. Же болбосо башка хадисте айтат, силердин мага сүйкүмдүүңөр бул кулук мүнөзү, адеп ахлагы жакшыңар деп айтат да. Сүйкүмдүүлөр, сүйкүмдүү болуш үчүн. Сиз менен биз качан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга сүйкүмдүү болобуз десе, качан ошол менен биз адеп ахлагыбызды, кулук мүнөзүбүздү оңдой турган болсок да. Адам оңолсо болот да. Батышта мисалы үчүн кээ бирки китептерде айтат да, адамдын табиятына бир нерсе сиңип калган болсо, бир туура эмес нерсе келип калган болсо, анда ал өзгөрбөйт депчи. Жок, ал андай эмес да. Биздин динибизде адамдын эмнеси кулук мүнөзү өзгөрсө болот, адам өзгөрсө болот. Ал үчүн эмне кылыш керек? Жана айтып өттүм, ошол Куран, хадиске көңүл буруш керек. Жана ошол жактан эле бир гана ошол Куран, хадистен адам эмне кылса болот? Өзүн оңдосо, ошол жактан түзөсө болот. Анан бир аят, бир хадис деп өттүк. Алла Таала Куранда айтат да. Бакара сүрөсүндө айтат: "Вакулу линнаси хусна" дейт. Силер адамдарга жакшы сөз айткыла депчи. Адамдарга жакшы сөз айткыла. Жакшы сөз айтуу дагы эмне үчүн жакшы сөз деп атат да? Себеп дегенде адамга жакшылык кылыштан алдын биринчи ошол адамга жакшы сөз сүйлөш кыйын да. Эгерде ошол кичинекей эле нерсе, мисалы бирөөгө салам айтып койдуң, же болбосо мисалы үчүн бирөө жаңы нерсе алган болсо, жаңы нерсеси менен куттуктап койдуң, ушул нерсе эң жеңилирээк да, туурабы? Бир адамга мындай жакшы иш жардам бергенге караганда сөз айткан жеңилирээк. Эгер эми бир адам жеңил нерсени кыла албай атат да, жакшы сөзүн аябай атат да бирөөдөнчү. Анын ошол ички дүйнөсү же болбосо текеберчилиги дейбизби, жол бербейт да. Анын ошол жакшы сөз айткангачы. Демек Алла Таала айтып атат, жакшы сөз айткыла дейт да. Биринчи жакшы сөз айтабыз, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтат, силер ортоңордо эмне кылгыла? Саламды жайылткыла дейт да. Саламды жайылтуу эмнеге апарат десе, ортобуздагы эмне? Адамдардын болгон бири-бирибизге болгон жакшы берүү сезимин алып келет да. Бири-бирине салам берүүчү. Ошого Алла Таала кичинекей нерседен айтып атат да. Силерге адамдарга жакшы нерсени сүйлөгүлө, анан ошол нерсе эмне барып адамдардын ортосундагы эмне мамиленин оңолушуна алып келет да. Ошо пайгамбардын сахабалары, замандаштары, ошолордун адеп ахлагы кандай болгон? Алардан үлгү алсак болобу? Алар канчалык Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга окшогусу келсе, канчалык мүмкүнчүлүгү болсо, алар ошончолук Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга окшогонго аракет кылган да. Бир сахаба өзүнүн күндү кечинде туруп алып, эшигинде туруп алып, ары бери басып аткан болот да. Анан келинчеги чыгып сурайт: "Эмне кылып атасың?" десе, "Мен Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга окшоп басканга аракет кылып атам" дейт да, караңыз. Алар жада калса, өзүнүн басканын дагы пайгамбарыбызга окшоп баскысы келген да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар менен баратса, топ болуп, ажыратыш кыйын эле дейт да. Кайсысы бири пайгамбарыбыз. Себеп баардыгы ушунчалык окшошот эле, пайгамбарыбыз басканына эле дейт да, басканына чейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалары, эгерде мисал үчүн кулук мүнөзү өзгөргөн Умар разияллаху анхуну мисал алсак, Умар разияллаху анху динди кабыл алганга чейин аябай катуу киши болгон да. А бирок качан Умар разияллаху анху динди кабыл алды, андан өткөн жумшак киши болгон жок да. Демек эмне болду? Ал ошончолук деңгээлге өзгөрдү да. Ал өзүнүн ошол кулук мүнөзүн, адеп ахлагын ал аябай катуу эле да. Качан Умар разияллаху анху кылычын чыгара турган болсо, ал бирөөнүн башын алмайынча кылычын киргизбейт эле дейт да. Ал эми ал динди кабыл алгандан кийин андан өткөн адилеттүү киши болгон жок да. Ал өзүнүн халифатчылыгында эмне кылды? Ал өзүнүн халифатчылыгында кызматчыларга эмне кылат эле? Эгерде бирөө муктаждарга бир нерсе алып барып бериш керек боло турган болсо, ал өзү көтөрүп алып барып берет эле да. Кызматчыга бердирбестенчи. Өзү. Демек будан да биз сабак алсак болот, Азыр ошо бизге окшоп мындай грубый, мындай баягы кыргыз сөз башкарганды жакшы көрөт го. Анан ушул адеп ахлакты оңдогонго кандай китептерди окусак оңдойт? Анан кээ бирлер айтып калат, бир байке айтат да, мен аябай адеп ахлагым жаман киши болчумун дейт. Ошол 3 күнгө даватка барыптыр.
анан ошол жактан өзгөрүлүп келдим дейт. Даватты өзгөртөбү деп акылакты. Мындай да, адамды биздин динибизде адамды өзгөртө турган, аны башкарып, карап тура турган нерсе бул адамдын ыйманы болот да. Жакшы нерседен тыйып, жакшы нерсеге буйруп, жаман нерседен тыйып турган нерсе бул адамдын ыйманы болот. Ал эми дават бул ошол ыйманды мындай бекемдей турган, ыйманды кура турган бир мектеп десек болот да. Бардык эле адамдардын, мисалы, динди кайсыл жактан үйрөнөбүз десек, динди мечит медреседен үйрөнөбүз, туурабы? Ал эми бардык эле адамдардын медреседе окуганга шарты жок да. Бардык эле адам күн сайын мечитке барып каттап окуй албайт, туурабы? Ар кимдин жумушу бар, үй бүлөсү бар. Эми андай адамдар эмне кылат десе, андай адамдар ошол даватка чыгып үйрөнөт да, ошол жактан. Даватта мисалы тартип бар, 3 күн, анан кийин 40 күнгө чыкса болот, 4 айга чыкса болот. Анан ошол 3 күнгө чыкканда адам эмне кылат? Алар ошол мечитте болот. Анан эң негизги нерсе ал жакта жалаң сүннөт айтылат да. Жалаң сүннөт. Мисалы, тамак ичкендин сүннөтү, отуруп тургандын сүннөтү, уктагандын, мечитке кирген, чыккандын айтор. Ошол 3 күндө адам ошол бир жамаат болуп чыгат, бир топ болушуп, ошол топпогу адамдар менен сүйлөшкөндү үйрөнүп келет. Сырттагы адамдарга эмне кылат? Аларга барып салам айтат, туурабы? Аларга да барып эмне кылат? Ошол динди туура багытта ал адамдын көңүлүн таап айтканды үйрөнөт да. Башкача айтканда дават эмне десе, дават бул ошол динди үйрөнүп атып, ошол убакта эмне ага амал кылганды үйрөтөт да. Бул адеп адамдын кийими деп коет. Ошого тотулуп берсеңиз. Адеп адамдын кийими. Адамды, мисалы үчүн кээ бир адамды Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, жана эле хадисте айттык, силердин жакшыңар кулктун өзү жакшыңар деди да, туурабы? Демек, же болбосо, мисалы, Музайяна бир окуяны айтып өтөйүн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам доорунда Музайяна деген уруудан бир киши келип пайгамбардан сурайт да, о Алланын элчиси, адамга берилген нерселерден жакшысы эмне дейт да. Дегенде пайгамбар кулк мүнөз деп жооп берет да. Жакшы кулк мүнөз депчи. Демек, Алла Таала тараптан берилген, инсанга берилген жакшы нерсе бул эмне десе, бул ошол жакшы кулк мүнөз экен да. Адамды мисалы үчүн сулуулук болушу мүмкүн, туурабы? Байлык, мансап деген жок, Алла пайгамбарчы хадистечи. Же болбосо эмне бир ата тектүүлүк деген жок, бир жакшы кызмат деген жок. Эмне десе, байлык деген жок, жакшы кулк мүнөз деп атат да. Демек, жакшы кийимди биз эмне үчүн кийебиз? Кийимди адам ошол кооздук үчүн кийебиз да, туурабы? Өзүбүздүн уяттуу жерлерибизди жашырыш үчүн, кооздук үчүн кийебиз. Демек, адамды кооздой турган бул эмне десе, бул анын адеби болот экен да. Анын жакшы кулк мүнөзү. Кулк мүнөз адамдын ичиндеги сыпат болсо, анын сыртында сүрөттөп турган нерсе бул анын адеби ахлагы да. Адамдын сыртынан чагылдырып турган нерсе, кулк мүнөзүн чагылдырып турган нерсе бул анын адеби ахлагы. Анан дагы бир кыргыздын керемет сөзү бар. Адепсизден адеп үйрөн депчи. Мындан кандай сабак алсак болот? Адепсизден адеп үйрөн дегени, мисалы үчүн бир адамды карай турган болсоңуз, эгерде мисалы бир адамды карасаңыз, ал жаман иш кылып аткан болсо, демек бул нерсе эмне? Адамдын табияты, фитратта Алла Таала жакшы таза нерсеге жараткан да, жакшы таза фитраттачы. Фитрат деп коебуз. Эми ошол фитрат адамдагы кээ бирки сыпаттарды, жаман сыпаттарды эмне? Адам табиятынан эле эмне? Жактырбайт да. Бир адамды карасаңыз, сизге жакпаган иш кылып атат да. Эми адам өзүн караш керек да. Менде ошол нерсе барбы, жокпу? Бар болсо, демек мен ушул нерсени кылбайм. Бул адамдарга эмне жакпайт экен деп, адам өзүнүн үстүнөн эмне анализ кылып, адам өзүн өзү оңдош керек да. Башка бирөөлөрдүн эмне каталарынан. Немистердин бир сөзү бар го. Акылдуу адам дейт да. Акылдуу адам өзүнүн каталарынан үйрөнөт дейт да. Ал эми акылсыз адам болсо, өзүнүн каталарынан да үйрөнө албайт дейт да. Ал эми эң акылдуу адам эмне десе, эң акылдуу адам ал ошол башка бирөөлөрдүн каталарынан үйрөнөт экен да. Өзүм ошол нерсеге кабылып калбайын келечекте депчи. Ортодогусу болсо эмне, ал өзүнүн каталарынан. Акылсыз адам ошол өзүнүн дагы эмне ката кемчиликтеринен оңоло албайт экен да. Мисалы бирөөгө каты сүйлөп койду, көңүлүн оорутуп койду. Эми ортодо эмне мамиле бузулуп кетти да. Эми кийинкиде эмне кылыш керек? Ошол нерсени эмне кылбайын депчи. Ушул адамга каты сүйлөп койбойн, же болбосо ушул кылган ишимди кийинкисинде кайталап койбойн деп оңолуш керек да. Устаз, жакшы, бизге бөлүнгөн убакыт 5 мүнөт калды. Тез эле учуп баратат. Анан ошого адам болом десең, ошол келечекте бир кыргыз болом десең, ошол
мусулман болом десең, бүгүнкү сабактан биз ушул жаштарга үлгү насаат катарында жанагы кээде ата энеси менен урушкандар бар. Анан урушканы бияка кой, соттошкондор бар. Анан ошолор адептүү болуш үчүн жаштарга кандай насаат айтасыз? Жаштарга адамды оңдой турган нерсе бул ошол дин да. Адам качан динге келет, ошол динде эмне кылат? Шариятыбызда ар бир адамдын укуктары каралган да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көрсөтүп кеткен баардыгынча. Адамдардын укуктары, милдеттери, кандай кылыш керек. Эми жаштарга болсо менин айта турганым, жаштар ошол көбүнчөсү адам биринчиден динге, экинчиден ошол китеп окуганга көбүрөөк басым жасаш керек да. Себеп адамдын китеби, адамдын аң сезимин өстүрө турган нерсе, адамдын көкүрөгүн ойгото турган, ичиндеги бир адамдык сезимди ойгото турган нерсе бул ошол китеп болот да. Себеп анда китептерде улуу адамдар өзүнүн башынан өткөнүн, өзүнүн билгенин, баардык нерсесин ошол китебинде жазып калтырып кеткен да. Сен китеп окуганда жөн эле китеп эмес, ошол адам менен сүйлөшүп аткандай болуп окуш керек да. Анан китеп окуган менен эле чектелбестен адам ошол нерсеге бир анализ жүргүзүп, ошол окуган китебинен же болбосо ошол китептеги окуядан адам өзүнө бир натыйжа чыгара билиш керек да. Кандай болуп атат? Китепте эмнени айтып атат? Менин жашоомдо эмне болуп атат депчи. Мисалы, биринчиден эле менин айтарым ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өмүр баянын окуса, ар бир адам элечи. Сөзсүз окуп чыгыш керек. Себеп ошол жактан окуп туруп, анан ошол жакта мисалы үчүн ата менен баланын мамилеси бар, дос менен достун мамилеси бар, кошунанын мамилеси бар, падыша менен кулдун мамилеси бар. Ошол жактан анан адам өзүнүн жашоосун салыштырып, ошого карата эмне өзүн түздөш керек да адам. Сон Кудай буйрса ошол мен ойлойм өзгөчө бул орозо айдагы адамды адеп ахлактуу кылат. Кээри адамдар ушул орозодо адеп ахлак сиңирип алып ошол жылдап адам болгондор бар. Анан Чыңгыз Айтматов айтып атпайбы? Адамга күн сайын адам болуу депчи, эң кыйыны. Анан ошол мынакей ушул эфирибизди жыйынтыктап, ушул адептүү, адеп ахлактуу болуш үчүн, кыргызга салым кошуш үчүн орозонун бир пайдаларын айтсаңыз. Орозонун пайдасы, орозо айында ошол колдон келишинче Алла Таалага жаккан иштерди кылганга аракет кылсак, биринчиден орозо айында орозон намаз ооз ачар алдында дуалар кабыл болот да. Ошол убакта өзүбүзгө, башкаларга, жалпы журтчулукка, мусулмандарга, ошондой эле анын катарында бир туугандарыбызга, досторубузга дуа кылсак, себеп ошол убакта Алла Таала эмне кылат? Биз менен биздин дуаларыбызды эч бир тосмосуз кабыл кыла турган бир учурда. Башка айларда соопчулук кылышыбыз мүмкүн, жардам берип жакшы иштерди кылыша аласыз, Куран окусаңыз болот мисалы. Бирок миңинде ошол өзгөчө ооз ачар убактысындагы дуа башка айларда бул өзгөчөлүк жок да. Ошол убакытты бекем кармасак. Жакшанда бир дуа менен бүтүрсөк. Дуаңыз. Амин. Аллахыма чексиз моктолор, чексиз шүгүрлөр болсун. Аллахым баарыбыздын билип билбей кылган, чоң кичине кылган ката кемчиликтерибизди кечирген болсун. Жана баарыбызды ушул Рамазан айындагы кылган амалдарыбызды баарын эселеп кабыл кылсын. Жана ушул Рамазан айын биз менен бизге берекелүү кылсын. Алла разы болсун. Ушул бүгүнкү орозодо 30 сабакты бүгүн жыйынтыктап, ушул Темирлан устазыбыз керемет сабак кылып берди. Кудай буйрса сабактарыбыз жаштарга насаат болсун, илимдин зекетин берип, орозоңуз кабыл болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кыргыз ушул орозо кармагандар өтө көп үйдү. Анан биздин данышманыбыз айтат, ар бир амал ниетке жараша болот дейт. Демек, кереметтүү Исра сүрөсүнүн 23-аятында энеңерге уф дебегиле дейт. Жаштарга насаат насихат болсун, жеинчи канал жалпыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун деп бүгүнкү эфирди жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирден амандашканга чейин кайыр.